Интернет челесіндеги сайттардан алынған ақырқы малыматтар менен сайтқа саяқат көрсетуісі назарыңыздарда. Бүгін мен аны Нұрдәулет Таштанбекұлы айтып берем, саламатсыздар ба. Көрсетуімізді ұйылдық телефоныңыз арқылы да түз көрсеңіз болот. Ал үшін YouTube-та, Facebook-та жана Instagram баракчаларынан бізді іздеп қошылыңыздар. Абдыкеримов Исаев Тіреши же Кыргызстан партиясындағы таасир талаш. Жогорку кеңешке күздө боло турган шайлоо досторду касташтырып, душмандарды достоштурмай болду көрүнөт. Ток этер жерин айтсак, парламент тарар алдында Кыргызстан партиясынын кожоюну Шаршенбек Абдыкеримов мандат алып, жогорку кеңешке депутат болуп келди. Бир айлык мөлөт калганда мандат эмне мынча зарыл болду дешип көптөр таңгалышкан. Көрсө партия ичиндеги саясий тирештерди жөнгө салуу зарылдыгы жаралыптыр. Бул боюнча партия ичиндеги жеке булактар айтышты. Учурда партия ичинде тымызын тиреш күч алып, Шаршенбек Абдыкеримов менен Канат Исаевдин ырктары келишпей, таасир талашып жатыптыр. Шаршенбек мырзанын колдоосу менен партия төрагасы болуп депутаттык мандатка жеткен Исаев ичкен кудугуна түкүрүп, партия кожоюну менмин деген өзүм билемдикке өтүп, бийлик менен көзүмдашып чалмакей чалып жатыптыр. Исаевдин мындай иритмеси партия ичиндеги келишпестикти тереңдетип, бөлүнүп жарылуу күч алып, Шаршенбек Абдыкеримовду колдогондор Канат мырзаны партиядан чыгарып, бар, өз алдыңча оокатыңды кыл дешкени жатканы маалым болду. Жара жакынкы убактарда жарылат окшойт, деп жазат Арба Чекит Кейджи сайты. Камчыбек Жолдошбаев: коронавирус ракетасы да жок, катюшасы да жок, элдин баарын оорутуп жатат. Жогорку кеңештин жыйынында депутат Камчыбек Жолдошбаев өлкөдө коронавирус менен ооругандар көбөйүп жатканына көңүл бурду. Чоң базарлар, соода түйүндөр иштегенден тарта оору көбөйүп жатат. Оштон нарындан көп чыгып жатат. Эмне үчүн Таластын губернатору тартипти катуу көзөмөлдөп ал жакта чыкпайт? Ысык көлдө ону чыгыптыр. Ал жакта иштеп жаткан медицина кызматкерлери өзгөчөбү? Ошондой эле булар тыкан жакшынакай иштеп жатат. Нарында сырттан келген 3 кишиден жугузган, ошондон эл кыйналып токтото албай жатышат, дейт. Нарында эл медициналык талаптарды аткарбай жатышат, деп сындады. Бул оору билгизбей келген оору экен. Мунун өзүнчө ракетасы да жок, катюшасы да жок, элдин баарын оорутуп жатат, деген депутат. Элди талаптарды аткарууга чакырды, деп жазат элдик медиа порталы. Марлен Маматалиев: доллардын баасы төмөндөсө дагы азык-түлүк кымбат болууда. Азык-түлүктүн кымбатташы көз жазымда калбаса деген эл өкүлү Марлен Маматалиев төмөнкү сунушун айтты. Мен азык-түлүк маселесине көңүлүңүздөрдү бурсам өзгөчө унга. Ундун баасы 1300 сом болчу. Кийин 1600-1700 сомго көтөрүлдү да ошол бойдон калып калды. Мен ошондо ун өндүргөн компаниянын директору менен сүйлөшкөн элем. Ал бир жагынан ажиотаж болуп, доллар курсу менен күйүүчү майдын баасы кымбаттап кеткен үчүн ундун баасы жогорулап жатат, ошондуктан аны арзандата албайбыз деген эле. Бирок азыр доллардын курсу күйүүчү майдын баасы төмөндөдү, а ундун баасы ошол бойдон турат. Ушуга көңүл буруп койсоңуз, монополияга каршы күрөшүү кызматына тиешелүү тапшырма берсеңиз, деп депутат өкмөттүн өкүлүнө кайрылды, деп жазат Багы Чекит Кейджи сайты. Маданият министрине таштанды чыгаруу сунушталды. Жогорку кеңештин жыйынында маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкулов тарыхый маданий мурастарды коргоо жана пайдалануу, телекөрсөтүү жана радио уктуруу жөнүндө мыйзамдарга өзгөртүү киргизүү жөнүндө мыйзамды алып келип, ал депутаттардын арасында ар кыл пикирлерди жаратты. Мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү менен өкмөт цензурага жол берип жаткандыгына шектенсе, айрымдары учурдагы өлкөдөгү социалдык экономикалык кырдаалды эске алуу менен мыйзамдагы өзгөртүүлөр учурдун талабы эмес экендиктерин айтышты. Себеби мыйзамга өзгөртүүлөр кирип кала турган болсо, ал өкмөт тарабынан мыйзамды ишке ашыруу үчүн кошумча каражатты талап кылат. Андан сырткары эл өкүлдөрү министр Азамат Жаманкуловко башка суроолорду дагы берип, айрымдары министрлик Бишкек Ош авто жолундагы таштандыларды тазалоого дагы үндөштү, деп жазат элдик медиа порталы. Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-та, Facebook-та жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Алишеров президент менен премьер-министрге саватаж жасап жатабы? Экономика министри Кыргыз Республикасынын аймагына нефти продукцияларын алып чыгууга убактылуу чектөө коюу жөнүндө токтомун коомдук талкууга алып чыгууга даярдык көрүп жатканы маалым болду.
Бул токтомдун автору министрден орунбасары Элдар Алишаров экен айтылууда. Токтомдун максаты калкты нефти продукциялары менен камсыздоо экен. Алишаров демилгелеп жаткан токтом кулакка жакшы угулганы менен түпкүлүгүндө өлкөнүн нефти өндүрүү тармагын талкалоого багытталгандай. Эгер Алишаров сунуштап жаткан токтомго өкмөт башчынын колу коюлса, өзүбүздүн нефти тармагыбыз толугу менен банкрот абалына кептелип, атамекендик өндүрүшкө тирүүлөй эле жаназа окугандык менен барабар болот. Токтомдун автору Элдар Алишаров Кыргызстандагы нефтини кайра иштеткен заводдордун чыгарган продукциялары Россиядан келип жаткан нефти продукциялары менен сапат жагынан атаандаша албай турганын эсинен чыгаргандай. Мындан сырткары бизден иштелип чыккан бензин ЭЭБтин талаптарына жооп бербей турганын экономика министринин орун басары кантип унутту экен? Кыргызстанда жакынкы аралыкта күйүүчү майлоочу майга болгон тартыштык дагы жаралбайт. Бул токтом пандемия учурунда эртеңки күн кандай болот деп элеңдеп аткан элди дагы паникага салуучудай болуп турат. Кыргызстанда кара майды өндүргөн 3000ге жакын жумушчу иштеген Кыргыз Нефтегаз деген ишкана бар. Акыркы 3 жылдан бери бул ишкана нефти өндүрүүнүн көлөмүн көбөйтүп, мамлекеттик бюджетке ири суммадагы киреш алып келип жатат. Эгер Элдар Алишаровдун токтому ишке кирип калса, нефтини кайра иштеткен өндүргөн продукцияларын сата албай, ишин токтотсо 3000ге жакын адам жумушунан кол жууйт. Ошондуктан бул токтом биринчи кезекте кыргыз элинин кызыкчылыгын саткан менен барабар. Коронавирус илдети дүйнөлүк нефти тармагына залакасын тийгизип, кара майды өндүргөн мамлекеттердин президенттери баш болуп, продукциялардын сатуунун жолдорун издөө менен алек болуп жатса, бизде экономиканы теле болтурган Алишаров тескери ушатып, чектөө киргизип жатканын президенттин саясатына көз көрүнө саботаж жасап жатат деп кабыл алыш керек. Экономиканын өзөгүн экспорт түзөт. Муну Алишаров түшүнбөсө, экономика министрлигинде эмнеге ултурат деген. Ушундай кадр өлкөнүн экономикасынын өркүндөшүнө бут тосуп жатканы калп деп ким айта алат? Кыргызга күйбөгөн жетекчилерди эбак эле көчүккө куу шыпыргы менен чаап, кызматынан шыпырып түшүш керек эле деп жазат Багыт Чекит Кейжи сайты. Базарбай Мамбетов: чектөө коюу менен маселе чечилбейт. Тармакты мамлекеттик деңгээлде жөнгө салуу керек. Экономика министрде өзүбүздөн өндүрүлгөн нефти продукциясын Кыргызстандан башка өлкөгө чыгарууга убактылуу чектөө койгону бир жагынан жакшы. Бирок бизде өндүрүлгөн нефти продукциясы сапаты жагынан атаандаштыкка туруштук бере албайт. Россиянын Газпром, Роснефт, Лукойл компаниялары бизге каалаган көлөмдө нефти продукциясын берип турат. 2010 жылы Кыргызстан нефти трейдерлер ассоциациясынын президенти болуп турганымда Алмазбек Атамбаев экөөбүз Москвага барып, ал жактын жетекчилери менен сүйлөшүп, нефти продукциясынан экспорттук пошлинаны алып салдырганга жетишкенбиз. Ушул жетишкендиктен улам бизде күйүүчү, майлоочу майлардын баасы Россияга караганда арзан. Экономика министри токтомду даярдаган соң өзүбүздүн нефтини кайра иштеткен заводдордун чыгарган продукцияларын сатуу жолдорун дагы ойлонуш керек. Мисалы, мазут Россиядан, Казакстандан келет, алардан мазут сатып алууну токтотуп, өкмөт өзүбүз өндүргөн мазутту сатып алуусу зарыл. Бишкек жылуулук электр борбору негизинен мазутту жагып жатышат. Мындан сырткары райондо дагы жылуулук борборлору бар. Ушулардын баарында өзүбүз өндүргөн мазутту колдонгонго өтсөк болот. Чектөө коюу менен маселе чечилбейт. Тармакты мамлекеттик деңгээлде жөнгө салуу керек. Атамекендик нефти өндүргөн ишканалардын нефтини кайра иштеткен заводдордун кызыкчылыгын биринчи орунга коюп, продукциялардын сатылышын жөнгө салып, өндүрүштүн көлөмүн көбөйтсө жакшы жылыш болот деп жазат Ринг Чекит Кейжи сайты. Коронавирусту байланыш аркылуу жуктургандар көбөйдү. Саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсенбаев 28 майда билдиргенине караганда, вирустун симптомдору менен медициналык мекемелерге кайрылган айрым адамдар вирусту кайдан, кимден, кандай жол менен жуктуруп алышканын билишпейт. Дарыгердин айтуусунда бул оорунун очогун аныктоого кыйынчылык жаратат. Ошого карабай биз иликтөөлөрдү жүргүзүүнү кеңейтип, оорунун булагын табууга аракет кылып жатабыз. Ооруган адам менен байланышта болгондорду аныктоо иштерин жүргүзүп жатабыз. Бул маалыматтан улам коронавируска каршы республикалык ыкчам штабтын жыйынында биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов вирустун жайылуусуна каршы чараларды күчөтүүнү тапшырды. Боронов обсервация, үй карантин эрежелери, санитардык эпидемиологиялык талаптарды бекем сактоону талап кылды. Шаалакылык кылып ооруну жайылткандар жоопкерчиликке тартылат. Кырдаал көзөмөлдөн чыкпашы керек. Биз оорунун күч алып кетүүсүнө жол бербөөгө тийишпиз. Жарандар өзүнүн жакындарынын коопсуздугу үчүн коомдук транспортто,
Эл көп чогулган жерлерде сөзсүз беткап кийүүсү зарыл, деди Кубатбек Боронов. 28 майга карата Кыргызстанда 1594 адамдан коронавирус аныкталды. Анын ичинен 6% жашы 6га толо элек балдар. Вирустан 1066 адам айыгып чыкты. 16 киши коронавирус жуктуруп алгандан кийин каза болду, деп жазат багыт чекит кейжи сайты. Алмаз Сейидов аттуу түркменистандык студент айфондон системдик ката таап алган үчүн Apple компаниясы ага 3,500 доллар сыйакы төлөп берген. Бул тууралуу түркмен басылмалары жазып жатышат. 22 жаштагы студент Apple Store тиркемесинен бир нече жолу өзүнө керектүү оюнду жүктөөгө аракет жасаган. Бирок улам сайын iPhone катып же блоко түшүп калып аябай жүдөткөн. Ошондо студент Apple'дын өзүндө системдик ката болуп жатканын түшүнүп, ката жөнүндө компания өкүлдөрүнө байланышып айтат. Бир аз убакыттан кийин Алмаз Сейидовко Apple компаниясынын атынан ыраазычылык каты келген. Анда тиркемеде чындыгында системдик ката кеткенин жана бул жөнүндө кабарлаган үчүн 3,500 доллар сыйакы берилери айтылган. Сейидов мындан ары дагы операциондук системдердеги каталарды табууну улантарын билдирген, деп жазат маалыматта. Ошто чет элдиктерге дискотека уюштурган кафени жабышты. Ош шаарында коомдук тамактануучу жайларда жана түнкү клубтарда санитардык эпидемиологиялык эрежелердин сакталышы текшерилди. Рейдтин жүрүшүндө кафелердин биринде Индиядан келген студенттерге дискотека уюштурулганы аныкталды. Кафенин ээсине айып пул салынып, мекеменин ишин токтотту. Айрым кафенин кызматкерлери комиссия текшерип жатканын көрүп, жарыктарды өчүрүп, эшикти ичинен бекитип алышкан. Санитардык нормаларды сактабаган тамактануучу жайларга 3000 сом өлчөмүндө айып пул каралган. Эгерде кайрадан дагы мыйзам бузса, 23 000 сом айыпка жыгылат, деп жазат элдик медиа порталы. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-нчи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-нчи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман болуңуздар.